Салам алейкум, бир туугандар! Бүгүн жүзүмдү биз бор менен дарылаган атабыз. Себеби жүзүм гүлдөйүн деп калды. Мына, составына биз бор, 10 литр сууга 15 грамм жана агрессион кошобуз. Агрессион бул биостимулятор, себеби жүзүмдөрүбүз бир жумадан берки жагандан кийин катуу стресс алды окшойт. Абанын температурасы да 9-10 градуска чейин ылдый түшүп кетти. Анан агрессион кошуп чачканыбыз туура эле болот. Агрессиондон бир 30 грамм кошобуз 10 литр сууга. Мына, азыр сууну жарымын куюп алабыз, андан кийин дарыларды кошуп, анан сууну толуктап, анан жүзүмүбүзгө чачабыз. Мына, биз растворубузду даярдап алдык. Эми баарын текшилеп чачабыз: жалбырактардын алды, аркасына, бул гүлдөй турган гүл бүчүрлөрүнө толугу менен. Эгерде ашып калса, анда калган растворду малинага да чачабыз. Мына, ушул тартипте чачып атабыз. Эки жак бетин тең чачабыз, мындайынан өткөрүп. Составына биз 10 литр сууга 15 грамм бор, 20 грамм агрессион жана 6 грамм клеймикс прилипатель коштук. Мына, ушундай, ушул темпте баарын жакшынакай текши, эч жерин калтырбай обработка кылып чыгабыз. Кезишкенче саламатта туруңуздар.